Салам, кандайсыздар? Бул жакта кандай иштейбиз, сиздерге көрсөтүп берейин. Без вложения иштеп чыгарып алса болот дейт. Мен өзүм чыгарып көрө элекмин, достор. Азыр чогуу текшеребиз. Бул жерге username түзөбүз. Мисалы үчүн, Дариха 95. Сиздер дагы ушул сыяктуу болуп түзсөңүздөр болот. Бул жерге телефон номериңиздерди жазып койсоңуздар болот. Мисалы үчүн, ушундай кылып. Бул жерге пароль түзөбүз. Бул жерге пароль, бул жерге ошол паролду кайталап жазабыз. Бул жерге ушул бойдон калтырасыздар, ошондо берет. Ушул бойдон калтырасыздар, анан «Регистрация» деген кнопканы басасыздар. Мынакей, достор, регистрация болуп алдык. Сохранить этип коеюн. Азыр киребиз. Киргенибизден кийин ушундай жер ачылат. Бул жерге Телеграмына подписаться болобуз. Окей, Телеграмына подписаться болдук. Ичинде чыныгы адамдар экен, 5000ден ашык. Эми подписаться болгондон кийин «Close» дегенди басабыз. Мынакей, достор, ичинде өзүңүздөр көргөндөй 5 доллар бар экен. Эми бул жерде кандай кылып иштейбиз? Бул жерди басат экенбиз. Бул жерди басып, мына Шиба Уни дегенди, 5 USDT Шиба Уни менен иштейт экенбиз. «Buy» дегенди басып, бул жерде 5 турат экен, еще «Buy» ды басып коет экенбиз. Болду, задание аткарылды. Эми бул жерге түшүп турат экен. Азыр ушундай эле кылып коет экенбиз. Анан өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды бул жерден алып, регистрация, адамдарды каттасаңыздар болот кошумча. Азыр могу жерде бул турат, ушул кызыл жанагын алайлык, басайлык коробканы. Мынакей, коробканы бастык, еще басайлык. Эми бул 0,10 берди. Дагы 24 сааттан кийин басып алат экенбиз. 0,10дон түшүп турат экен да, 5 доллар мененчи. Азырынча ушундай маалымат бар. Депозит киргизип, дагы кошумча иштесек болот экен. «Withdraw» деген жерди басып көрөлү. Минимальный акча чыгаруу 5 доллар экен. Акча чыгарууда 1 доллар комиссия алат экен. Азырынча 5 долларга жете элекпиз. Күнүгө ушинтип басып коесуздар, регистрация болуп, кыйынчылыгы жок. Чыгып калса ажап эмес. Ошого баарыңыздарга сунуштайт элем, без вложения иштеп көрөлү.